Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер жана түрк тилдүү боордош элдер! Мындан ары виза иштери, документтер боюнча биздин жаңы YouTube каналыбыз Power Даанышмандык, ошол жерден видеолорубузду көрүңүздөр, маалыматтарыңызды алыңыздар и тиркелгенди ол жерден унутпаңыздар. Бүгүнкү темабыз: Туркияда сырттан келген жарандардын, мигранттардын правасы ишке жарайбы жана бул жерден, Туркиядан права алсак болобу деген эки маселе бар. Биринчиден, өзүңүздөрдүн өлкөңүздөгү алып келген айдоочулук күбөлүгүңүз Туркия мамлекетинде жарайт. Ал кандай жарайт? Аны сиз жашаган, турган жериңиздеги милиция участкасына барып, учетко тургузушуңуздар керек, ошонун негизинде болот. А жаңы айдоочулук күбөлүк алабыз дей турган болсоңуздар, анын да жол жоболору бар, конечно, албетте. Ал үчүн бизге кайрылыңыздар, мен сиздерге жол жобосун көрсөтүп берем и айдоочулук күбөлүк алышыңыздарга биз толук түрдө жардам бере кетебиз. Билгиңиздер келсе, комментарий бөлүгүнө номерлериңиздерди таштап коюңуздар, мен сиздерге байланышам. Эмне демекчимин, аманчылыкта, тынччылыкта болуңуздар. Жаңы каналыбызда жаңы дем менен бизге жакшы бир тиркелүүлөр менен колдоо көрсөтүңүздөрдү абдан катуу суранам. Көрүшкөнчө!